Саламатсыңарбы, кымбаттуу окуучулар. Кутман күнүңөр менен. Бүгүн 10 класстарга тарбиялык сабак өтүлөт. Бүгүнкү сабактын темасы жолдо жүрүү эрежелери. Сабактын максаты окуучуларга жолдо жүрүү эрежесин түшүндүрүү, жол белгилерин так билүүгө үйрөтүү, жолдо жүрүүдө жол эрежесин сактап, абайлап жүрүүгө үйрөнүшөт. Балдар үчүн жол эрежелери. Убакыт жетиштүү болушу үчүн үйдөн дайыма эртелеп чыгуу керек. Бала көчөдө шашкалактабай жүргөнү оң. Жолдон өтөөрдө сөзсүз токтош керек, эки жакты караш керек, жолдон шашпай өтүү керек. Мында бала да чуркап кетпей, басып өтүш керек. Балдар, жолдун тийиштүү жерлеринен гана өтүүгө үйрөнгүлө. Жолдун четинде токтоп, жолдогу кыймылды тосуп турган машинанын артынан эч качан жолго чыкпоо керек. Аялдамада турган троллейбусту же автобусту алдынан да, артынан да кесе өтпөш керек. Жакын жердеги жөө кишилер өтчү белгиге чейин барып, ошол жерден өтүү керек. Светофор бар жерде жашыл күйгөндө гана өтүш керек. Мында да жол кыймылы коопсуз экенин алдын ала билүүбүз керек. Жолдо машина жок болсо дагы, кызыл же сары күйүп турганда жолдон өтүүгө болбойт. Жолдон өтөөрдө телефон менен сүйлөшүүгө болбойт. Жолдон өтүп бара жатканда башка сөзгө алагды болбош керек. Кичинекей бала жолду түз басып өтүшүнө көңүл буруубуз абзел. Бул машиналарга жакшыраак көз жүгүртүп жана тезирээк өтүшү үчүн шарт түзүлөт. Жаш балдарды жолдон өтүп бара жатканда, аялдамаларда колунан кармап туруп өтүү керек. Себеби жаш бала машинага чуркап жибериши мүмкүн. Каршы бетте токтоп турган коомдук унааны көрүп, ага шашылыш чуркабаш керек. Ал коркунучтуу. Кийинки келе турган унааны күтүүбүз керек. Жолдо жүрүү эрежелери. Жолдо жүрүү эрежелери шаарларда жана калктуу конуштарда жол кыймылынын баардык катышуучуларынын коопсуздугун камсыз кылууга жана тартибин сактоого багытталган жоболор. Жолдо жүрүүнүн эрежелери. СССРде алгачкы жолдо жүрүү эрежелери Москва шаары жана анын айланасы үчүн 1922 жылы бекитилген. 1940 жылы типтүү эрежелер биринчи жолу иштелип чыгып, ал 1957 жылы унификацияланган. Мына ушундан кийин Союздук республикаларда, анын ичинде Кыргызстанда да жолдо жүрүү эрежелери киргизилген. Жолдо жүрүүнүн эрежелери. Кийин эл аралык конвенциялардын жол кыймылы жана жол белгилери менен сигналдары жөнүндө нормаларын, мамлекеттик стандарттардын талаптарын эске алуу менен жолдо жүрүүнүн жаңы эрежелери түзүлүп, ал 1973 жылдын 1 январынан СССРдин бардык жеринде колдонула баштаган. Азыр Кыргыз Республикасынын аймагында жол кыймылын жөнгө салуучу негизги документ Кыргыз Республикасынын өкмөтүнүн 1999 жылдын 4 августундагы номер 421 токтомунда бекитилген. Кыргыз Республикасынын жол кыймылдарынын эрежелери 1999 жылдын 1 сентябрынан колдонулууда. 2009 жылдын 3 мартында ага өзгөртүүлөр киргизилип, 2009 жылдын 1 апрелинен мыйзамдуу түрдө күчүнө кирген. Кымбаттуу окуучулар, өз өмүрүңөрдүн коопсуздугун сактап, жол эрежелерин билип жүргүлө. Анда эмесе ушуну менен сабагыбыз аягына келип жетти. Саламатта болгула балдар.